торгой сайрап чулдурап үйнүн коскоп жатканда. Иш-чараны белгилүү манасчылар ачып берди. 4 жаштагы Султан Ибраевдин манасты өзгөчө чеберчиликте кырааты менен айтканы элдин көңүлүн өзгөчө бурду. Акыркы убакта Султан сыяктуу манас айтууга кызыккан жаш балдардын саны өстү. Демек кыргыз элинде манас айтуу өнөрү улана берет. Манасчылар болбосо манас эпосун сактап, муундан муунга өткөрүүгө мүмкүн эмес. Артыбыздан чыгып келаткан жаш жеткинчектерибиз дагы канатын керип кызматка жарап калды. Мамиле болсо, мамиле жакшы болсо, кыргыз болгондон кийин манасчылар четинен чыга берет экен деген ишендебиз. Манас кыргыз элинин улуттук сыймыгы, кылымдан кылымга сакталып келе жаткан улуу мурасы. Манас уккан адамдын жан дүйнөсү тазарат, өзгөчө таасир алат. Мындан улам иш-чаранын ачылыш аземине чогулгандар арбын болду. Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын атынан манасчыларыбызга дем күч жана жалпы элибизге тынчтык, бакубат жашоо каалаймын. Ободоңгудай биргиче бар кубатка толгончо. Демейди кайсы бир иш-чаранын ачылышына келгендер анын аягына чыкпай эле тарап кетет. Бул жолу алыс жакындан манас угууну эңсеп келгендер расмий бөлүктө эмес, манас айтыла баштаган саатты чыдамсыздык менен күтүп турушту. Манас жаңырган боз үй акырындап руханий азыкка суусаган угармандарга толду. Салттуу жолду улантканга өтө чоң шарт түзүп атат. Себеби илгерки манасчылар бир айылдан бир айыл кыдырып күнү түнү менен ошакта жүрүп манас айтышканда. Азыр эми шартка байланыштуу андай жок болуп атпайбы, бирок ушул өткөрүп аткан иш-чара ошону түзүп берип атат десек болот да. Иш-чара 4 декабрда белгиленүүчү Манас күнүнө карата өткөрүлүүдө. 2013-жылдын 4 декабрында Манас üşүлтиги ЮНЕСКОнун маданий мурастарынын тизмесине Кыргызстандын атынан катталган жана бул күн Манас күнү деп жарыяланган. Бүгүнкү күндө ушу 7 областта ушул 7 күн 7 түн иш-чарасын өткөзөлү деп пландаштырабыз. Андан сырткары дагы ушул Казакстанда, Россияда, Турция мамлекеттеринде дагы ушул тирүүлөй деп коебузбу, ушу манасты манасчыларыбыз айтса деген биздин максатыбыз бар. Бүгүнкү күндө ошол багытта иш алып барып атабыз. Бул иш-чара сынак эмес, мында манасчылар чектелбеген убакытта өзүнүн дарамети жетишинче манас айтып, бугун чыгарып, тапталып, такшалып алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ал эми манас угуп, руханий азык алууну эңсегендер 7 күн бою каалаган убагында манас баянын укса болот. Каныкей Жунусова, Аскар Улан уулу, Коомдук 1 канал.